Казахстанда ушул жылдын 7 айында өнөр-жай өндүрүшүнүн үлүшү 5,14% түздү. Профилдик мекемеден белгилешкендей, өсүү жигердүүлүгү, тоо-кен казуу жана кайра иштетүү тармактарында байкалды. Металлургия жана жеңил өнөр-жай тармагы да артта калган жок. Өндүрүштүн чукул өсүшүнө рынактагы суроо талаптардын калыбына келүүсү жана жаңы экспорттук рынактардын ачылуусу таасир берген. Мисалы, химиялык өнөр-жайда сары фосфорду иштетүү 57% өскөн. Жылдын башынан бери 52,000 тонна өндүрүлгөн. Мындай жогорулоого ИАЭП өлкөлөрүнө жана жакынкы чет өлкөгө жеткирүүлөрдүн өсүшү түрткү болгон. До конца года планируется ввод золотой... Жылдын аягына чейин пустынная алтын алуу фабрикасын ишке кошуу жана кийинки жылы жезди өндүрүүнү 2 эсе жогорулатууга түрткү боло турган жез казгандагы темир эритүүчү заводунун 2-мешин ишке кошуу көздөлүүдө. Производство меди в следующем году. Мындан сырткары унагуру багытында да жигердүүлүк байкалууда. Ал азыркы тапта 16% түздү. Казакстанда сатылган ар бир экинчи уна атамекендик өндүрүш. Каспий деңизинин укуктук макамын аныктаган конвенция тууралуу британ серепчилери өз пикирлерин билдиришти. The London Post гезитинин башкы редактору Шахид Куреши маанилүү документтин арасында коопсуздук маселеси жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүлгөнүн белгиледи. Ал келишимдин аймакка тиешеси жок ири мамлекеттердин куралдуу күчтөрү Каспий деңизинде эркин ишмердүүлүгүн жүргүзө албайт деген пунктун колдойт. Бул конвенция бүгүнкүдөй уарасы көп заманда өтө негиздүү, дейт британиялык журналист. You need to be very careful about the security of those resources, the gas. I'm talking about the military. Өлкөлөр биологиялык ресурстарды сактап калууга тыкыр маани берүүгө тийиш. Анткени кийин аларды коргоп калуу кыйынга туруп калат. Бул келишим ушуга жардамчы болот. Аны менен катар документтен азыркы кезде пайда боло турган коркунучтарга туруштук берип, өзгөчө кырдаалдарды алдын алууга жана жоюуга багытталгандыгы кубандырат. These regions are very rich and the dynamics is changing. Бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш эл аралык коопсуздук менен кызматташтыкты камсыз кылуунун башкы кепили аймактык кызматташтыкты өнүктүрүү экенин белгиледи. Октаудагы бештиктин макулдашуусу дүйнөлүк коомчулукка тынчтык менен келишимди калыптандыруудагы мыкты мисал экенин көрсөттү. Каспий бештигинин конвенциясы деңиз жээктериндеги мамлекеттердин көптөн бери чечилбей жүргөн олуттуу маселелерин жол жоболоштуруп, пайда болгон чыр чатактарга чекит коюу мүмкүнчүлүгүн берет. Бул биринчиден аймактагы коопсуздук камсыз кылуу жолундагы мыкты кадам. Ошондуктан узак сүйлөшүүлөр бир максатка келген 5 өлкө башчылары менен элдердин ушундай тарыхый документти кабыл алуусу менен куттуктаймын, деди Гутерреш. Таджикстан менен Өзбекстан сот тармагындагы кызматташтыкты күчөтөт. Дүйшөмбү шаарында эки республиканын жогорку сот төрагалары жолугуп, кызматташтык тууралуу меморандумга кол коюшту. Тарапташтар өз өлкөлөрүндө сот укуктук реформага байланыштуу жүргүзүлүп жаткан ири көлөмдөгү маселелерди талкуулашты. Атап айтканда, акыркы 11 жыл ичинде Таджикстанда көз карандысы сот бийлигин калыптандырууга, жарандардын сот аркылуу коргоо укугун жана сот аркылуу коргоо кепилдигине багытталган 3 программа кабыл алынып ишке ашырылды. Аны менен катар жолугушууда адам укуктары менен эркиндиктерин коргоону камсыз кылуу, эки өлкөнүн сот тажрыйбаларын изилдөө, сот бийлигинин көз карандысыздыгын бекемдөө жана ич ара маалымат алмашуу боюнча программаларды ишке ашырууда бир нече келишимдерге кол коюлду. Жыйынга катышкандардын айтымында, эки өлкө башчыларынын күч аракетинин аркасында Таджикстан жана Өзбекстан өлкөлөрүнүн достук карым катнаштары менен кызматташтыгы дагы бир жаңы деңгээлге көтөрүлдү. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдик мамлекеттеринде экспорт көлөмүн көбөйтүүдө. Биримдикке киргенден бери республиканын уюмга мүчө өлкөлөргө жиберилген товар көлөмү 1,5 эсе өстү. Товарлардын ичинде жогорку технологиялык өндүрүштөрдүн үлүшү мол. Мисалы, бул жарык диодтуу түзмөктөрдү өндүрүүчүлөрдүн айтымында шам чырактардын сапаты белгилүү маркалуу шамдардан ашпаса кем калбайт. Рынокта бизден өндүрүшкө суроо талап жогору, кээде тапшырыктарды өндүрүүгө жетишпей калабыз. Пластикалык бөтөлкөлөр үчүн мындай формаларга суроо талап жогору. Завод бүткүл аймакты ушул формалар менен камсыз кылат. Заманбап желе ишке кошулгандан бери ушул жерде жылына 500 000 000 форма өндүрүлөт. Это
почти 50%. Бул заводтың кубаттуулугун 50%га көбөйтөт. Биз Казакстанга, Тажикстанга экспорттоп, Кыргызстан рыногун камсыз кылып жатабыз. Өзбекстан менен да иштешебиз. Будем работать также Узбекистан. Аны менен катар Кыргызстан ЕАЭП рыногуна кир жуучу каражаттарды, суу самын жана самын жеткирет. Ай сайын 500 тонна даяр өндүрүш экспортолот. ЕАЭП өлкөлөрүндө Кыргызстандын жаңы бышкан жана консервалаган мөмө жемиштери өзгөчө суроо талапка ээ. Ош шаарындагы цехтердин биринде даярдалган ширенин жаңы түрлөрү, кыям, консерва жана татымдар орусиялыктарга абдан жагат. Табигый айыл чарба өндүрүштөрүнө азыркы тапта Израиль, Германия жана Монголия ишкерлери кызыгуу артып жатат. Где-то около 7-8 лет мы поставляем в Россию. Россияне очень довольны. Всегда ждут нас с нашей продукцией. Вот в этом. Орусияга 7-8 жыл катары менен өндүрүштөрдү жеткирип келебиз. Кийинки жеткирүү күз айларында. Ал жерде Кыргызстан өндүрүшү деп аталган компанияларыбыз бар. Алар бизди жакшы таанышат, өндүрүштөрүбүздү көп алышат. Кыргызстан, продукт Кыргызстана называем. Вот, нас знают там. В общем, всегда приходят, пользуются, так сказать, нашей продукцией. Кыргызстан биримдикке мүчө болгондон бери өлкөдө өндүрүштүн көлөмү бир нече эсе өстү. Жай айларында 60 тоннадан ашуун өндүрүш экспортолот. Цех башчылыгы алардын сапатына өзгөчө көңүл бурат. Сильно отличается, скажу вам прямо. Допустим, приходят там с разных регионов России даже, там с Краснодарского края и это. Өндүрүш орусиялык товарлардан абдан өзгөчөлөнөт. Мисалы, ошол Краснодар чөлкөмү же Кабардино-Балкарияны алсак да, биздин өндүрүштүн сапаты жогору. Бул жерде күн нуру жана суу жакшы. Анын үстүнө биз сапатын тыкыр көзөмөлдөйбүз. Мамлекеттик стандарттар боюнча иштейбиз. Я, поскольку я постоянно здесь нахожусь, слежу за технологией, чтобы она ничего не нарушалась. У нас по старой советской еще технологии все идет. Ал эми экспортко арналган чучок жана эт консервалары Ош эт комбинатында өндүрүлөт. Бул жерде жакын арада күнүнө 50 тоннага чейин өнүм чыгара турган цех ишке кошулат. Аны менен катар ушул имаратта логистикалык борбор жайгашкан. Сактоо шарттары азыркы замандын стандарттарына ылайык келет. Кампа 5000 тонна айыл чарба өндүрүштөрүн сактоого эсептелген. Казахстан кайра жанма энергия булактарын болушунча пайдаланууну көздөп жатат. Белгилей кетсек, ал үчүн өлкөдө мүмкүнчүлүк мол. Ошондой эле альтернативалык энергиянын өнүгүшүнө Астана шаарында өткөн экспо көргөзмөсү жаңы түрткү берди. Мисалы, Маңгыстоо облусунда бир канча жашыл долбоор ишке ашырылып жатат. Алардын ишке кошулуусу иштеп турган жана жаңыдан ишке кошула турган өндүрүштүк объекттер. Өлкө аймактарын электр энергиясы менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүк берет. Бүгүнкү күндө Актаунун чыга беришинде 3 шамал генератору салынган. Экөөнүн бийиктиги 68 метр, кубаттуулугу күнүнө 1,5 мегаватт, ал эми үчүнчү генератордун бийиктиги 68 метр, кубаты 2 мегаватт. Көбөтпөй орнотмолор сынактан өткөрүлөт. Алардын роторлору батыш, түндүк жана чыгыш багыттарынан соккон шамалдан иштейт. Сериктештерибиз, Россия компаниялары, Америка компаниялары, АКШ кордун осу шит. Шериктештерибиз Орусия, Америка компаниялары. Ак чукурдун чет жагына дагы 15'ин коюу планы бар. Буюрса 20 мегаватттай ток берет. Ушул үч түзмөк эл башы айтып жүргөн экспо долбоорлору. Элге эффективдүүлүгү тарифтин төмөндөтүп берилүүсү. Халыкка тарифинин төмөндөтүп берилүү. Дагы бир шамал электр станциясы Форт Шевченконун четинде салынат. Долбоор кийинки жылы аягына чыгат. Азыр 400 гектарга жакын аймакта даярдык иштери жүрүп жатат. Форт Шевченко, Аташ, Баутина бардыгы толук камсыздалат. Бул чет өлкө менен биргелешкен долбоор. Каражат менен салынат. Жашыл технологияларды колдонууда костанайлык чарбачылыктардын жигердүүлүгү жогору. Шамал менен күн кубатын керекке жаратып жаткан чарбачылыктардын бири Денисов районунда жайгашкан. Бул жердеги ири кара малдын саны 600'ден ашты. Үйүр скважинадан алынган суу менен сугарылат. Вот это вот получается два контроллера, верхняя и нижняя. Бул жерде 2 контроллер бар, жогорку жана төмөнкү. Орнотмо азыркы тапта 54 вольт берип жатат. Бардык панелден алына турган кубат атайын аппаратка жыйналып, андан ары чарбачылыкка пайдаланууга жиберилет.
Гүн электр станцияларынын дагы бир артыкчылыгы узакка чыдайт. Ошондой эле аны орноткондорго мамлекет тарабынан субсидия берилет. Бир жыл ичинде альтернативалык энергия булактары чарбачылыктарга 2 миллиондон ашуун теңге үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк берет. Казахстан туристик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүдө. Улуттук ишкерлер палатасы менен казак туризм тармактын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө кызыктар. Тарапташтар өнөктөштүк тууралуу меморандумга кол коюшту. Анын алкагында ар түрдүү иш-чаралар уюштурулат. Кол өнөрчүлүк туризм тармагындагы өкүлдөргө мамлекет тарабынан колдоо көрсөтө турган жаңы ыкмалар киргизилет. Ошондой эле тарапташтар мамлекеттик жекеменчик кызматташтык боюнча кызыктуу инвестициялык долбоорлорду колго алышат. Стратегиялык өнөктөштүктүн натыйжасында Казахстан туристик өндүрүш Казахстанда да, чет өлкөдө да ар тараптан таанылат. Бул үчүн B2B кездешүүлөр, форумдар, конференциялар жана башка да иш-чаралар өткөрүлөт. Мунун баары туризм тармагынын өнүгүшүнө, жаңы байланыштарды орнотууга шарт түзөт. Кол коюлган документ алкагында көздөлгөн иш-чараларды жылдын аягына чейин толук ишке ашыруу пландалууда. Будут определенные послабления для крупных проектов в сфере туризма. Конок үй бизнеси, оюн зоок паркы, аквапарк сыяктуу туризм тармагындагы ири долбоорлор үчүн жеңилдиктер караштырылган. Мындай ири долбоорлор менен ири инвесторлор келсе, алар мамлекет тарабынан керектүү колдоого ээ болушат. Буга чейин мындай болгон эмес. Мунун баары албетте тармактын жигердүү өнүгүшүнө жол ачат. Алакөл тартылуу борбору. Жыл сайын Туздуу көл өзүнө көп сандаган туристтерди тартып жатат. Жалпылап айтканда, ушул жылы жай мезгилинин башынан тарта көлдүн жээгине 1 миллиондон ашуун адам келип кеткен. Саякатчылардын Алакөлдүн таза суулары эле эмес, анын дарылык касиети да кызыктырып келет. Здесь содержится хлор, бром и радон. Бул суунун курамында хлор, бром жана радон бар. Алар тери жана ревматоиддик артрит ооруларынан арылтууга абдан мыкты таасир берет. Бүгүнкү күндө аталган аймакта инфраструктураны өнүктүрүү иштери жүрүп жатат. Эскерте кетсек, өлкө башчысы бир канча жолу Алакөл Казакстандагы эл эң көп барган аймак болушу керектигин белгилеген. Азыркы тапта бул жерде 200-дөн ашуун конок үйү, санаторийлер жана эс алуу базалары бар. Артыкчылык катары транспорттук жеткиликтүүлүк каралат. 2020 жылга чейин автоунаа магистралын бүтүрүү көзөлүүдө. Сейчас уже определены подрядчики. Бүгүнкү күндө бөдүрөтчүлөр белгилүү. Унаа жол эки тилкеге бөлүнөт. Аталган жолду башынан аягына чейин бөдүрөтчү мекеме өзү ишке ашырат. Бул долбоор мамлекеттик экспертизага кирет. Үчүнчү баскычында алар курулушту баштайт. Курулуш иштери 2 жылга созулат. Уже начинают строить. Строительство будет продолжаться 2 года. Эскерте кетсек, туристтердин ыңгайлуулугу үчүн үч аралда аба майдан жана жаңы темир жол маршруттары ишке берилди. Курорттук аймактын келечеги чоң. Серепчилердин айтымында, Алакөл бир мезгилде 2 миллионго чейин адамды кабыл ала алат. Казахстан менен Кытай эки жактуу байланышты бекемдөөдө. Нурлуу жол жана бир кур бир жол программаларынын айкалышуусунун аркасында экономиканын ар тармактары боюнча байланыш орнотууга мүмкүнчүлүк болуп жатат. Мунун натыйжасын эки өлкө эле эмес, бардык аймак мамлекеттери да сезүүдө. Серепчилердин айтымында, Казахстан аркылуу Европага жүк ташуу көлөмүнүн өсүшү Борбор Азия өлкөлөрүнүн экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатат. Ири Кытайлык долбоордун келечеги жана эки өлкөнүн ич ара байланышы бир кур бир жол демилгесинин 5 жылдыгына арналган иш-чарада сөз болду. Жыйындын алкагында республикалык эссе сынагынын жеңүүчүлөрүн сыйлоо аземи да өттү. За последние 5 лет мы уже полностью реализовали примерно 11 проектов. Это большие успехи. Акыркы 5 жылда биз болжол менен 11 долбоорду ишке ашырдык. Бул жогорку көрсөткүч деп айтсак болот. Айрыкча индустриялаштыруу жана инвестиция тармактарындагы өнөктөштүгүбүздү белгилеп кетер элем. Бул багытта жалпы суммасы 27 миллиард АКШ доллар болгон 51 долбоор колго алынды. Анын алкагында мунай менен газды кайра иштете турган завод курдук. Гүлботону кайра иштете турган завод да ачылды. Автоунаа өндүрүшү менен алектенген завод ишке кирди. Кытай менен Казакстан ар тараптан стратегиялык өнөктөш, ошондуктан кызматташтыгы ар түрдүү тармактарды камтыйт.
Китай. Мы создали завод по производству автомашин. Китай и Казахстан – это все объемлющие стратегические партнеры. И поэтому наше сотрудничество тоже охватывает все области. Сынаққа Қазақстанның Бұлыңбұрышынан 60 мықты еңбек таңдалып алынған. Тема көп тармақты қамтиды. Тарихтан баштап, екі өлкенің достығы жана арт-тарапты стратегиялық өнектөштігіне арналған илими изилдөөлөр да бар. Данный конкурс как бы полностью соответствует теме моей диссертационной работы «Один пояс, один путь». Я уже год как бы занимаюсь. Бұл сынақ менің диссертациямдың темасы менен бірдей. Емгегім бір қор бір жол демілгесіне арналған. Бір жыл бойы ұшыл изілдөу менен алектендім. Сценарийді жібек жол темасын изілдөуге мәні беріп жатам. Бұл долбордың көптеген бағыттары бар. Жібек жолы, аба жібек жолы, популярды жібек жолы, космостағы жібек жолы сияқты бағыттарын атап өтуге болады. Ақырқысы спутниктің жардамы менен алан бойынша маалымат алмашу. Ұшыл тармақтағы айдистерді даярдо. Это обмен информациями через спутниковую связь вот. И подготовка как бы специалистов в данной сфере. Эларалық балдар Евровидениесі 2018 сынағында Қазақстанның намысын қорғой тұрған жаштар ат салышуда. Ұлыттық таңдау турына өтінмелерді қабыл алуының аяқталышына бір жұмадан ашуын уақыт қалды. Жаш ырчылардың ата-енелерінен өтінмелер Хабар телеканалының сайтына күн сайын келіп түшуді. Ескерте кетсек, долборға 9 жаштан 14 жасқа чейінгі жаштар қатыша алады. Анкетада аты жөнін, жынысын, туылған күнін, жашаған жана оқуған жерін, жарандығын ыр жөнінде маалыматтарды жазу керек. Аннан соң жеке сүрөттөрдү жана авторды кырды жүктөөсү зарыл. Ушундан кийин гана талапкер катышуучу боло алат. Времени совсем мало. Буквально до 31 августа нужно будет подать заявки, поэтому... Абдан аз уақыт қалды. Баш 10 айынын 31-не чейін өтінмелерді беріші керек. Ошондықтан талантты өспірімдердің ата-енелерінің көңілін бұрғым келеді. Өтінме беріп, бұл сынаққа қатышуыңыздарды шақырам. Аталған сынақ сілердің балаңыз үшін зор мүмкіншілік. Бұл өлкедегі чоң ел аралық долбор. Бұл жерде өзінің талантын ғана көрсетпестен өлкенің намысын қорғойды. Ең башқы талаптардың бірі шығарманың ұзақтығы 3 минутке чейін болып, кесіп көз студияда жазылып, бірінші жолу атқарылышы зарыл. Қазақ тілінде болушы шарт, 40% англис тілінде болса ұрықсат. Қазақстандық ұйыштыручыларын айтымында атқарыла тұрған ұр жөнеле ұғып жана бағылап қойбостон, бірге қошылып ұрдай тұрған женгіл жана есте қаларлық болушы керек. Мындай сапаттар Европоп стилінде бар. Стиль, который был еще зарожден в 70-х годах вот в Европе, Франции, Германии. Бұл стиль 70-ші жылдарда Европа, Франция, Германияда пайда болған. Женгіл ырғақ, есте сақтап қалуға оңой текст. Аталған стилде Абба группасы, бардығы білген шведтік модерн толкин группалар ырдашат. Белгілі европалық группалар, ыр далушындай стилде болушы шарт. Еске сала кетсек, жыл сайын өтө турган Junior Eurovision 2018 эл аралык сынагынын финалы 7-нин айынын 25-инде Минскте өтөт. Казакстандыктар аны Хабар телеканалы аркылуу түз эфирден көрө алышат. Алматыда футзал бойынша студенттер арасындағы дүйіні біріншілігі башталды. Жарыштың алғашқы күні Қазақстан құрамасы Чехия менен бетме-бет келіп 4-3, Жаңы Зеландиялықтарды 2-0 менен жеңсе, Беларусия өлкөсі менен 1-1 есебі менен тең шықты. Ушундай қырдаалда қазақстандықтар 7 ұпай менен С тайпасынан шығышты. Қазақстандықтар плей-оффто Аргентина құрамасы менен кездешет. Еске сала кетсек, мындай ири жарыш КМШ аймағында бірінші жолы өтіп жатат. Аргентина, Болгария, Германия, Израиль, Канада, Қытай, Жаңы Зеландия, Польша, Португалия, Орусия, Словакия, Таиланд, Украина, Франция, Хорватия, Чехия сияқты 17 өлкөнің мықты 25 жаш ойыншылары мини-футбол бойынша бағын сынашуда. Белгілей кетсек, турнир баш 10 айының 26-сына чейін оланады. Бардық қатысушылар менен көрушілер жарыш ұнытылғыс таасир қалтырады деп күтүшүүдө. Менің ойымша бұл жарышта начар тайпа жоқ. Кече Қазақстан құрамасынан ойынын көрдім. Жігіттер мықты ойын көрсөтүштү. Эгерде дал ушул жигерди үлүгүн жоготуп алышпаса, алдыңкы орундардан көрүү толук мүмкүн. Эгер Қазақстан құрамасы менен финалдық беттеште туш болуп калсак, кыл чайнашкан оюн болот.